Жыл башынан бери мамлекеттик компаниялардын кирешеси 13 миллиард сомду түзгөн. Бул баштапкы жылдарга салыштырмалуу 3 эсеге көп. Кирешенин 11 миллиард сомдон ашыгы ачык акционердик коомдордон чегерилсе, 2 миллиард сомдон көбү мамлекеттик ишканалардан түшкөн. Ошол өндүрүш багытындагы акционердик коомдор же мамлекеттик ишканаларды тилекке каршы кандайдыр бир себептер менен, карыздар жана башка себептер менен бир киреше алып келе албай турган, бирок ошол мезгилде потенциалы бар, базасы бар компанияларды жандандыруу максатында 1 миллиард сом уставдык капиталына каражат каралган. Бүгүн мамлекеттик мүлктүн карамагындагы 8 акционердик коом жана 8 мамлекеттик ишкана ошол кыргыз индустрияга өкмөттүн министр кабинеттин токтомуна ылайык өткөрүп берилген. Казынага пайда алып келбеген да ишканалар жок эмес. Булардын ишин жандандыруу менен аларга каржылык колдоо көрсөтүү максатында Кыргыз индустрия ишканасында келечектүү долбоорлор иштелүүдө. Анда мамлекеттин жардамы менен инвестицияларды тартууга, эл аралык корпорациялар менен кызматташууга жана биргелешкен ишканаларды түзүүгө мүмкүнчүлүк түзүлөт. Стройматериал дейт, биз кирпич болобу, биздин ташыбыз болобу, айнегибиз болобу, ошол тармактарындагы биз деген ишканаларды ачтык. Ошолор андан тышкары Кыргыз электроника, Кыргыз мык, Кыргыз электрод, Кыргыз бетон курулуш, Кыргыз базальт, Кыргыз элмаш деген, Кыргыз айнек деген мамлекет мындай ишканаларды биз деген бүгүнкү күндө түздүк. Ошолорду мындай иши эми жандана баштады. Буюрса уже биз деген жакын арада силерди өзүңөрдү алып барып көргөзсөк болот да. Бизде мойка болуп эсептелет. Ишкана жыл соңуна чейин жалпы 150дөн ашык долбоор түзүүнү мерчемдеген. Жыйынтыкталуу этабында турган 84 долбоордун 30-у финиште. Мунун ичинен жакынкы күндөрдө ишке түшчү ишканалардын бири Кыргыз Чет Трансош ишканасы. Өзүнүн мойкасы. Андан чыгарып өзүнүн заправкасы. Андан чыгарып мына жерде 50 метрлик ремонтный цех деп коебуз. Машиналардын бүт агрегаттарын, моторлорун, электрочасти, мостторду, трансмиссиялерди ремонт кыла турган цех болот. Бул жерден 11 бөлүктөн турат. Бунун ичинде токарный станок, фрезерный станок, бүткүл ошол машинаны камсыздоого болгон керектүү жарактуу буюмдардын баары ошол жерде болот. Ямадан 12 болот. Мамлекеттин атынан жалгыз акционердин болушу жарандарга жана инвесторлорго ийгиликтүү өнүгүүгө кепилдик берет жана саясий тобокелдиктерди азайтат. Мамлекеттер ортосундагы экономикалык кызматташуунун аброюн көтөрөт. Баса белгилеп кое турган жер. Биз мисалы үчүн мына жакын эле турган Өзбекстан мамлекетин алсак, Өзбекстан мамлекети жүк ташуу боюнча өзүнүн талаптарын айтып атат да, жүк ташуу боюнча. Биринчи эле алар сурайт, базаң барбы дейт. Ремонтный базаң барбы дейт. Медигиң барбы, механикиң барбы дейт. Ошолдой базалар жок болгондуктан алар менен түз келишим түзө албай калып атат. Физикалык лица болупчу. Биз буйруса мына мамлекеттин атынан аракет түзүп атабыз. Ушуга юрлица болуп кирдик. Буйруса ошондой чоң-чоң долбоорлорго Кыргызстандын эле ичинде эмес. Ошондой кошуна мамлекеттерге, Россияга, Европага чейин, Иранга чейин чыгып түз келишим түзгөнгө биздин толук укугубуз бар. Эл аралык жүктөрдү камсыздоочу автобазанын жалпы аянты 4 гектарды камтыйт. Борбор Ош-Ноокат унаа жолунун 27-чакырымында жайгашкан. Миргүл Бокошева, Акжол Айбашев, Ала тоо 24, Ош.